Туугандар, Орозбеков айылына келип калып карасаңыздар, жамгырда да койбойт да. Мага досум, ассалому алейкум. Мынакей неме, Эламан досум, туура эле айттымбы, адашпадымбы? Атын билбей эле Эламан досум. Мунун баары тамаша, достор. Ушул Эламан досубуз Орозбеков айылында устачылык кылып жүрөт. Эмне устачылык экенин азыр сиздер менен чогуу көрөбүз. Караңыздар, мына биздин айыл кандай сонун. Мына ушул эки килтейген үйдүн ичине ашып жатат. Иштериң жакшыбы анан, досум? Камера жакшы элеби, камера? Азыр камера менен ичкеридеги кызыктарды кирип көргөзүп кетебиз сиздерге. Жарнама сиздерге, көрүүчүлөр. Баяман базарынын кире бериште мына Эмпа заправка, билесиздер э. Ушул жерден түп түз мыяка, вот базарга кирип кетесиздерчи. Бул жакта мына машина толтура келип атат. Мына эшиктер, акы эшик, терезелер. Адамдар үйүнүн ичиге доставка өздөрү алып барып, орнотуп коюп да берет. О, эшиктерди көрдүңүздөр. Анан мынау терезелер мода болуп атат экен. Эмне дедиңиз да? День ночь. День ночь деген Тышы экен. Кара, ичи ак. Тышы кара, ичи ак. Тышы мынакей. Кара болот. Ичи ак болот. Ичинен көрсөт. Ичи ак болот экен, мына караңыздар. Ичи ак мынандай болупчу. Ошол жерге кайрыла бересиздер. Төмөндө телефон номерлер калтырып койдум. Мына ушул жерде ичиде уста келебиз, азыр иш жүргүзүшүп атат, келди. Эми аз маз уялат. Мен аларды көргөзүп эле коеюн, заказ бере бересиздер мына. Мынакей, ушулар мода болуп атат. Бул жерде дароо баштап кетейин. Турецкий смесь жасалып келинет. Эң сапаттуу Кыргызстанда, Оштон алып келесиздер мынакей мына. И бул жагында мына ишти башташты. Ассалому алейкум. Ишиңиздер илгери болсун. Э, досум, эмне, бригаданы дагы өзгөртүп бергенсиңби же бул үчүнчү бригадабы? Ассалому алейкум деп кой. О, ичкерде да мына эме осмокунасын тегиздешип атат мына затырка кылып. Өтө прожектор коюп. А, эмне жаңылыктар анан, э? Иштер жакшыбы? Бригадир өзүн да иштегенин биринчи жолу эми көрүп атам, достор. Иштейт экенсиң да сен дагы. Жаның жебей калай. Иштесең дагы. Иштете бербей. Ассалому алейкум. Кандайсыңар, иштер илгери болсун. Ustalar телефону мынтип неме, девушкасы менен сүйлөшүп, бир кол менен иштеп атабы дегенде ой кеп кетиптир, көрсө эки шпатель менен иштеп атат экен. Тамаша. Иштер илгери болсун. Э, канча бөлмө бул жерде? Уста? Бул жерде 1, 2, 3, 4, почти 5 коридордан алып экен. Э, үй жакшы түшүптүр үй, э. Мындай киргенде мындай коридор экен. Эки жагы да эки бөлмө экен. Мынау душ пуш бирдеме болот окшойт бул, а? Гардеробпу? Э, да ну, эми карасаңыздар, э. Бул жагы эме экен. Душ экен. Бул жагы болсо мына кара, ичкертен көргөзөм сиздерге мына. Бул жагынан да күн тиет мына балкон. Чоң чоң. Э, үйгө ушундай чоң айнектерден коюш керек экен, а? Ушундай чоң айнектен үй жагы сонун ачат. Жарык ачат, э? Силер эмеңер да кыскартылат кичине мына квадрат метриңер, а? Метр. Бул жактан полный ачылган бүт бар. Мына ушул уста жакшы мактай берсеңиздер, арзандатып берет. Метр квадраты 630 ошол элеби? Ошол эле, досум. Э, баардык нерсе кымбаттады, эмнеге силер кымбаттатпайсыңар, э? Э, досум, ушу элдер менен сүйлөшүп, келишип, кеңешип кылып атам. А, анча мынча жакшы мактасаңыздар, көңүлүңүздөн чыгарып бере берет дейт. Койчу, кана текшереличи, досум, койчу бир тегиздикти кана көрчү, подавать этип койбойбу? О, мына караңыздар. Өзүбүз иштеп Тегиз. алып атабыз, досум, бул жерде. Бир күн кичине Мындака кой энди. Жа, биз ишенбейбиз, мындака кой. Калгандан А, мынакей. Эмне болду, задержка болду? Бекер туруп отходдон чыгарып А, жакшы. койдум. Алып койдум. Бир, эки, мынау душту ичинде кылбайсыңар, а? Жок, аны кылбадым. Үч, төрт, беш, алты. И, токто, мына жамгырды карагыла, э. Вай! Э, челектеп челектеп жаап атат эми, карасаңыздар, э. Жере канчалык көрүнүп атат, билбейм бирок. Э, байлардын үйүгө келген окшойсуңар, э, досум. Бу машиналарды кара. Машиналарды карагыла, э. А, жакшы. Парус алып келе берип атабы? Жок. Тамаша. Хозяин, барин. Тарбуз бериң балдарга. Муздашпайт экен буларды. Мына бул жагы дагы. Э, мына терезе да жакты мага, э. Чоң, э, үйдү ушундай салышыңыздар керек экен, э. Мынакей. Канча болду баштаганыңарга? Кече мурунку күнү келип. А. Бүгүн эртең менен смесь келди, бүгүн баштадык. Э, бүгүн эле ушундай иштер кылып койдуңарбы, э? Бүгүн өтө иш жакшы кетти. Машалла, көз тийбесин. Кудай кааласа, эртең Кана, арген кана, берги бригада какта жүрөт, э? Бригаданы Халмиондо иштеп атат. А, Халмиондо, халмиончулар. Лайк басыңыздар мына. Досум, буюрса, Кадамжай району полный өзүң эле бүтүрүп берет окшойсуң, шыбап, э? Мен да үй салам, досум, келип шыбап бересиң эми. Өзүң келбесең да, бригада менен, а. Бир катын алып алайлы, дос. Катын эмес, кыз алайлы, досум, кыз. Мынакей, карагыла, быйыл тойго чакырам баарыңыздарды. Мына. Бул жагын да келтирип коюптур уже. Э, мына аралыкты кесең? Мынау канча метрден коесуңар? Бул ушу өзү 2 метр правильно. Ушу 1,60, 1,70тен коюп, өзүбүзгө удобный кылып. Бул ичинде калып кетет. Жок, буну алабыз. Аласыңарбы? Буну полный алып, андан кийин баягы жамап, кырып, досум. Мынантип 90-95% обойго даяр кылып беребиз. Охо, сылап койсоң, жылба кылат. Анан Жаныңдан десе. Үстүнөн бир сыйра финишти тартып, досум. Краска или дагы ошондой башка иштер кылып. Обой ушундай чаптап коет экен. Ооба. Э, бирок сагындым э, досум, э, сени. Э, эмне болду, э, өзүң да үйдү баштадың, кирпич уруп башташтыбы? Захват алып алды, эми баштайбыз. Эми туугандар, таң калбаңыздар, бири бири менен сүйлөшүп жүрөт дебеңиздер. Мына, үйдү көргөзгөнчө силер кызыктуу болушун. Бул метр квадраты 630 мына, сүйлөшө бересиздер. Дубалдын кыйшык түздүгүгө карап байланышасыздар. Мен силерге айттым го, мына ушул жигит деле жакшы пардан берип, жөнөкөй болуп, өзүңүздөрдү бечара көрсөтүп эле ушул мактай берсеңиздер, мындай жакшы кылып туруп скидка кылып берет. Мына жагында шулап коюптур мынакей. Мына ушул Орозбеков айылына келди. Менин айылдаштарым, жакшы усталарды капа кылбай, заказдар болсо айта бересиздер. Жаңы лицолор пайда болуп атат, а, устакелер, а? Төртөөң жетишип атасың жакшы эле. Төрт эле бригадада. Ассалам алейкум, уста. Мен муну көргөнмүн, көргөн эмесминби? Бул Павлович келди. Павлович. Красавчик. Э, Москвада жумуш кандай болуп атат? Москвада жакшы. Жакшы эле, бирок кыйын, а? Бойдокпу, кандай? Бойдокпу да. Аргенге, мына, Аргенге конкурент даяр болду. Э, мынау айылдын кыздары жаман сулуу, укам. Өтө сулуу келет дейт. Кыргызстан боюнча окуган кыздар сулуу болот деп. Ошо да. Эми мына бойдок балдар карап эме болсо, көрүнүшү бекерден. Кудай кааласа. Төмөндөгү номерлерге чала бересиздер, мына. Бул бөлмөгө да бир кирип көргөзөйүн сиздерге. Түшкөндөрдү да жамап. Охо, бөлмө дагы вообще тема экен. Карасаңыздар, э, бул жагы, э. Вилла болуп калыптыр да мына үй. Чоң терезелер менен, бул жагында эски үй экен. Бул жагы вилла экен да, досум, а? Машиналарды карагыла, э. Э, чындыгында жаман байлардын үйгө келген окшойсуңар, э? Джиптерди карасаңыздар, турушун. Майли. Бай боло бериңиздер, могу навестерди сап тур аягы, охо, жамгырлар берип жатат. Бул жамгыр качан токтойт дейсиздер эми, мына карасаңыздар. Ошол, туугандар, 600 630 сомдон метр квадраты. Турецкий смесь, эч кандай зыяны тийбейт. Кышта жылуу, жайында салкын кармайт. Төмөндөгү номерлерге чала бересиздер. Ассаламу алейкум баарыңыздарга.